150 квадрат метр болгон ушундай чек-чеген үй, достор, сатууга чыкты. Хайтек стилинде салынган, жап-жаңы, эки терраса, жашылдандыруу, тегерек чети полный тосулган, достор. Оформления га документтери таза, даяр. Баасы 168 миң доллар деп атат, дагы сүйлөшүү жолдору каралат. Үйгө баруу үчүн Ахунбаева, бул жерде Тагай би көчөсүнөн ушул жагы менен барсаңыздар деле болот же биринчи повороттон оңго бурулганда эле Нур 23 үй дарегинде жайгашкан. Достор, сатылып аткан үйдүн көчө тарабында турабыз. Көчөлөрү чыныгы кенен абдан. Сыртын ала турган болсок, ушундай чек чейген өзгөчө евро дарбаза жана ошондой эле рваный пескоблок менен бийик болуп тосулган. Анда эмесе азыр үйдүн ичин көрсөтөлү. 4 сотук жер тор, кире бериш эки жагынан терраса кеткен, хайтек американский стилде. Сол тарабын ала турган болсок, живой изгородь, оң тарабын ала турган болсок, жашылдандыруу жана ошондой эле бул жерде сырткы ажааткана, ар жагынан да живой изгородь курчаган. Анда эмесе толук кандуу көрсөтөлү. Утепление болуп, травертин менен сырты ушундай кооздолгон жана ошондой эле бул жери сары таш, достор. Анда эмесе азыр үйдүн ичин да толук кандуу көрсөтөлү. 150 квадрат метр болгон үй. Достор, кире бериш потолоктор абдан бийик, 3,30 метр. Полду болсо ушундай теплый пол. Оң тарапка өтө турган болсок, жаркыраган ушундай кухня жайгашкан. Бул жерде терраса, өзгөчө сапаттуу бийик, сырт газон тарап көрө тургандай терезелер менен. Сырткары, достор, сол тарапка өтө турган болсок, мына бул жерде отопление кирген, конок бөлмө. Бул жактан дагы сырт террасага чыгып кетсек дагы болот. Ар жагынан жашылдандыруу, короо көрүнүп турат. Анан ала турган болсок, мына холл абдан бир кооздукка бөлүнгөн, телевизорный зона чек чейген, достор. И оң тарапка кире турган болсок, бул жерде, достор, спальный жайгашкан, гардеробный стенанын ичине кирген, ар бир бөлмөдө ушундай болуп жасалган, достор. Бул жерден түз эле терраса жака чыгып кетсек болот. Достор, спальныйдан короонун жашылдандырууга, жаратылышка, живой изгородьтерге, ушул жерге чыгып, мээни сергитип отурсаңыздар да өтө сонун. Жана ошондой эле, достор, бул жерде спальный, детский кылсаңыздар деле болот, бирок абдан кенен экен. Мына бул жерде өзүнчө гардеробный, ана аякта өзгөчө кенен, мына потолоктору бийик. Мына, достор, түз өтө турган болсок, бул жерде дагы бир бөлмө, кыргыз үй экен, өзүнчө спальный да кылып койсоңуздар болот. Мына күн батыш тарабында чоң терезе менен, өзгөчө аккуратный, мындай богатый обойлор менен. Достор, бул жака келе турган болсок, үйдүн ичинде баардык шарттар бар: душ, автомат машинка. Короонун арт тарабына да чыгып кетсек болот экен, биягын көрсөтөлү. Мына, достор, үйдүн артына өтө турган болсок, абдан бийик болгон, тегерете курчаган живой изгородь, мыйзамдуу чектер сакталган. Арт тарабын ала турган болсок, топка ушул жакта жайгашкан. Түз өз ээлери менен байланышасыздар. Ээсинин номери 501 89 36 67 номерлерине. Базар жок, Элдер Доллар каналдарына катталып, достор, хайтек стилинде жаңы заман талабына ылайык үй издеп жүргөн дос туугандар менен бөлүшүп коюңуздар. Ассалам алейкум, биз кызматтабыз.